Так, туугандар, баарыңыздарга утманды таң кечүүгүнү $500 антип үй алса болот, кимдин үйү бар, үйү жок деп кечүүнү сториске голосование койдук элек. 260 адамга кызык болуптур, 214бү? 200 адам деп кол, грубо. Ошончо адамдын, то есть үй жок, где-то 80%тен тегерегин бизге көргөзүп берди да. Анан ойлоп көрсөк, Бишкек шаарында туугандар орточо үйдү арендага алып, то есть ижарага алып жашаган учурда туугандар ал $500 бул бир айлык средний кандай десек аренданын эле баасы экен. Бирок бул баага туугандар үйдө болуп калса, өзүңөрдүн машина койгон жери, коросу менен чакан, мисалы үчүн да. Ошол нерсеге кантип жетсе болот деген ойду мен көп ойлондум да, себеп дегенде менин деле тааныштарымдын керкүлөрдүн үйлөрү жок, мисалы үчүн. Анан ошого байгүнү мындан 3 күн мурун выходнойдо үйдө жатып, ошого кантип үйлүү кылса болот, кандай система курса болот деп ойлонуп отуруп, мен бир ойго келдим да. Бирок канчалык деңгээлде силерге туура келет, же жагат, жакпайт деген сыяктуу нерселерди жеке өзүңөр чечим кабыл аласыңар. То есть оюңарды комментарийга жаза кеткиле. Анан ошого жараша туугандар, если оюбуз колдоо тапса, балким кабыз болуп берүү менен бир адамды үйлүү кылсак болот. Мисалы биз фьючерсный контракттар менен, алтын менен, биткоин сыяктуу активдер менен биржада иштеген учурда билесиңер, что бизде кредитный плечолор бар. 100-200 кээки брокерлер менен иштегенде биз 3000 плечо менен иштейбиз да. Чтобы вы понимали, биздин шансыбыз, грубо говоря, 3000ге бир же 100 плечо менен кирсек 100кө бир да. Но ошондой учурда да биз өзүбүздүн пайдабызды алып келебиз арабыздан. Анан ал $500 кантип үйлүү болсо болот, ошону азыр силерге айтып түшүндүрүп берем да. Мисалы үчүн бир үй $50,000 турат деп коелу. $50,000 бир адам эгерде иштеп, өзү табып, то есть чогулта турган болсо, айына $500 эгер откладывать эте турган болсо, бир 8-9 жыл туугандар чогултуш керек болот. Ошол учурда гана $50,000 чогулат. Ошонун негизинде адам үйлүү болсо болот. Же бир айдын ичинде үйлүү болсо болот да. Мисалы 100 адам $500 чогулса $50,000 болот. Ошол адамдар арасында, как лотерея катарында, атын, номерин полностью жазып, фамилиясына чейин, бир мешок дейсизби, же бир барабанга салып, ичинен алып чыгып, ошол бир адамга үйдү белек кылып койсок болот да. Ошондуктан туугандар, мисалы, ал жерде 100 адам болсо, 99 адамга не повезет да, мындайча айтканда. Бирок бака ким ошол акчасын, грубо говоря, салган акчасына караганда тапчу пайдасын туугандар 100 эсе көбүрөөк выигрышка болуп болууну кааласа, то есть бул жакшы вариант да. Биз трейдингде деле 3кө 1, 5кө, 10го 1 иштейбиз да, пайдабыз. Бул жерде албетте трейдингке салыштырмалуу риск да көп, бирок соотношение жоготчу акчаң менен тапчу акчаң бул жерде 100 эсе туугандар көп деп айтсак болот туугандар. Ошол жерден комиссия түзүп, надо будет ошол сатууга чыккан үйдү барып көрүп, байкап көргөнгө да туугандар мүмкүнчүлүк болот да. Бишкек шаарында средний үйлөрдү карасак, үй эмес, квартира дейлик. Квартира болгондо деле где-то $1000-1200 квадрат метр айланат да. Бул жерден андан арзаныраак жакшы варианттар чыкса, балким ошолорду ушундай жол менен туугандар
бир жакшы адамды бактылуу кылсак болчу дейм. Албетте бул нерсени $500 берсең ар бирөөңө үй алып берейин, сүйүлүү кылабыз дегенден алыспыз. Шарттарын албетте түшүндүрүп, айтып, рисктер жөнүндө. Андан кийин туугандар бул нерсени уюштуруп берсек болчу дейм. Потому что 2018-те мен недвижимость менен иштегем. Ошол жылдан баштап карантинден кийин да кичине иштеп жүрдүк. Бирок ошол жердеги бир жакшы эмоциялардын бири бул үйлүү болгон адамдардын сүйүнүчү да. Үйлүү болушканда комнаталарына кирип, эшиктерин ачып жабып, карап, то есть кичке себизди жанакы жаңы мектепке барган учурда сентябрда ата-энебиз кийинтет го. Келип алып үйдөн ачып, кийип ар бир кийимди. То есть ошол сыяктуу бир чоң кишилердин сүйүнүчүн кандай десек күбө болуп жүргөнбүз. То есть ошол нерсени жогоруда айткан шарт менен, то есть ишке ашырып кылсак болчу да айтгандар. Албетте ал акча мисалы $500 жаңы даже iPhone келбейт да. 4 эсе, 3 эсе кымбат. Бирок анын деле мындайча айтканда акчасы өзүнүн баалуулугун мындайча айтканда жоготуп коет. А бул жерден баасы өсө турган активди алып калганга жакшы мүмкүнчүлүк болот да. Ошондой туугандар. Кимге колдоо көргөзсөңөр, эгер 100төн ашык адам болсо, может быть бир үйдү табып, ошол үйдү ушундай жол менен бир адамга туугандар алып берсек болчу да туугандар. Кандай дейсиңер? Комментарийга туугандар жаза кеткиле. То есть, грубо говоря, 100 адам садакады эч нерсе күтпөй, ошол акчасын рискке кое алсам, ал жерден деле биз окуучуларга деле бирөөнү окуганга мүмкүнчүлүгү бар, бирөөнүкү жок. Буга чейин оюндарды ушул сыяктуу уюштуруп келгенбиз. В том плане, что кимдин окуганга шарты жок болсо комментарийга жаз, бир да лайк албаса там 10 кишини тандап алабыз да, арасынан жеңүүчүнү аныктап акысыз окутабыз депчи. То есть ошондой учурда да баягы акысыз бул окууларды окуп сүйүнүчтөрүнө мындайча айтканда күбө болгонбуз да. Ошондой. Буга чейин айткандай эле оюңарды жаза кеткиле.